Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар! Бектур Исаков агай кыргыз педагогикасында, кыргыз билим берүүсүндө чыныгында ополтоодой эмгек кылган, өзүнүн амалияттык иши менен бирге теорияны жүргүзүп, окуу китептерин жазган, кыргыз билим берүүсүнүн педагогикасынын дыйкан, баба дыйканы болуп эсептелет. Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери башка тармактардан кыргыз эл баатыры чыккандай эле, кыргыз билим берүү тармагынан дагы кыргыз эл баатыры чыкса, жалпы Кыргызстан мугалимдери үчүн сыймык болмок. Ошол үчүн ар тараптан иликтеп, Бектур атанын эмгеги кыргыз эл баатыры деген наамга чыныгы татыктуу деп ойлойбуз жана алыскы Баткендин Лейлек аймагынан жалпы мугалимдер атынан мына ушул сунушту айтып, колдоп чакырып. Бектур Исаков агайыбыз бул баардык жакшы өсүп келаткан педагогдор үчүн үлгү, мисал болуп эсептелет. Эгер президентибиз, Жогорку Кеңеш, жетекчилигибиз, министрлик кыргыз эл баатырын ыйгаруу жөнүндөгү сунушту колдоп, өздөрү ошол баатырдык наамды ыйгарса, эң сонун иш болуп, азыркы күндө проблемалуу болгон кыргыз билим берүүсүнө чоң бир дем, күч берген болор эле. Баардыгыңыздарга тынчтык, аманчылык каалаймын. Бектур Исаков агайыбызга эсендик, ден соолук, иштерине ийгиликтерди каалаймын. Бар болуңуздар. Бектур Исаковго кыргыз эл баатырын наамын ыйгаруу жөнүндөгү сунушту колдоп айтып чыккан Гапор Мадаминов, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, педагогика илимдеринин кандидаты, Лейлек району.